Кошелёгимди жоготуп алдым. Документтерим, карточкам, баардыгы ошондо болчу. И жакшылап карадыңбы? Бир жерге коюп унутуп калган жоксуңбу? Карадым, эже, мына карасаңыз, эч жакта жок. Мен кечээ маршруткадан келатканда жанымда бир подозрительный бир бала келаткан да. Ошо точно ошол эле уурдады. Колуңа шалт, эгер менин акчам буйрубай калса экен, кантип уурдайт дейм да бирөөнүн кошелёгүнчү. Кошелёгиң уурдап кетсе, тиги карталарыңы чалып блоктоп салбайсыңбы, э? Жок, маршруткадан кийин кошелёк жанымда эле болчу. Ооба, точно, кечээ күнү бизге жаңы бир коллега келди да. Аябай странный, мындай бир взгляды начар киши болчу. Эмне, байкаган жокмун дейм да, ошону кол туткак экен. Вообще-то азыр мен чалып туруп, азыр жумуштан уволить этип салыш керек. И кечээ күнү эле келип алып туруп, менин кошелёгимди уурдаган кандай киши ал вообще? Кошелёгиң серый беле? Ооба, серый. Бир аз чоңураак, э? Эже, эмне болуп атасың? Мен билесиң го кошелёгим кандай экенин. Ооба, бир аз чоңураак, серый. Дети, сеники? Кайсы? Ошолбу? Апей, мен кечээ посылка салып, анан акча төлөгөндөн ошол жака коюп турмун да. Дайыма эле ушундайсың сен, унутуп калып басып жүрөсүң.